22 врач өтө лабораторияда аз. Мен сизге бир эле мисалды айтайын. Мен Найлыман Кемин районунан 15 мартта 79 киши тапшырган. Бүгүн ровно 1 ай болду, бирөөсүнө диагноз ал элек. Үчөөнөн башкасы. Бул темп менен жүрүп отурсаңыз, Кубат Бегалчевич, сиздер жана контакттагы 7000 адамдын диагнозун алыш үчүн 2022 жылы өтөт экенсиңер да. Ага чейин бүт Кыргызстан зарыз кетип калат да. Кемин районунан 29 киши тапшырганда бүгүн ровно 1 ай болду. 3 адамга диагноз чыкты. Айылда карантин дегенди билесиз. Карантин деген ал жок, ар ким келип учураша берет, айыл чарба жумушуна чыгат. 79 киши мен билгенден бүгүн. Дагы 700 киши менен контактта болду. А силер алардан диагноз алгыча кышкы чилде келет. Сөз сизде. Рахмат Сагай Айтбаевич. Кубатбек Айчиевич, эми бул негизинен сырттан келди да ооручу. Мына ошондо аларды биринчи аэропортто чек арачылар тосуп алган да. Мына чек арачылар да текшерилдиби, текшерилбедиби? Чек арачылар, МЧС, бажы органынын адамдары. Ошол обсервацияда же болсо посттордо кирүүдө турган кызматкерлердин баардыгы улам-улам учуру менен текшерүүдөн өткөрүлүп жатат. Чек арачылар да текшерилди. Кудай сактасын, азыр инча тынч. Аларда жок азыр, э? Азыр жок. Мына азыркы убакта мына бизге Турциядан студенттер кайрылып атат. Москвадан, Россиядан кайрылып атышат. Мына Дубайдан алар алып чыгып кетип калды деп атыптыр да. Өкмөттүн позициясы кандай? Анткени алар өздөрү билбей атат, эмне кылабыз деп. Мына Москвадан 25-нде бир рейс болот экен, чынбы жалганбы, кандай деп ушуга өтө көп кайрылып атат да. Жооп берип койгула чыга. Бул боюнча өкмөттө атайын бөлүнгөн тиешелүү министрликтердин деңгээлинде иштер тынбай жүргүзүлүп атат. Жер-жерлерде биздин элчилер, элчиликтер, консулдар иштеп атышат. Анан кээ бирөө жанагы билесиздер, Россиядан 2-3 жолу ошондой проблема болду, автомашиналар менен чыгабыз деп. Бирок тилек каршы коңшу мамлекеттерден ушул маселе чечилбегенине байланыштуу алар чыга албай калды. Анан авиа каттам менен өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө авиа каттамдардын баары токтотулуп, ал эмес ички каттамдар да токтоду. Мына бизде да ошондой билесиздер. Бирок аларды алып чыгып кетүү боюнча бүгүнкү күндө Тышкы иштер министрлиги, тиешелүү министрликтер тынбай иш жүргүзүп жатат. Биз деле ошол мүмкүнчүлүк болгондо алып келели деген ишти үстөн иштеп жатабыз. Дубай боюнча маалыматыңыз барбы? Алар керек болсо биз өзүбүз жеткирип берели деп атыптыр ал жактагыларычы. Ал боюнча иштеп атышат, маалымат бар. Бардык кайсыл жерде Турциядагы, Дубайдагы, Россиядагы, башка чет жерлердеги мамлекеттеги биздин жарандар боюнча түзүлгөн тизме бар. Примерден канча жараны ушул экенин дагы мына Тышкы иштер министрлигинде бул маалымат толук кандуу бар. Мына сиздердин ишин Канюк абасы, мен сизге жооп берип коеюн бул маселе боюнчачы. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, баягы тест системанын тартыштыгына карата бизде 8000ге жакын пробалар законсервирован болуп калды да. Ошону акыркы 4 күн ичинде 3 смена иштешти вирусологдор. Ошол консервинин баардыгын түгөтүп бүттүк. Ал эми сиз айткан жанагы кеминдеги болсо мен айтпадым жана. Азыр тактап туруп мен сизге чыкканга чейин мага беришет балдарга. Эмне үчүн болот? Мындай болушу мүмкүн эмес, потому что бүгүнкү күндө бизде күнүмдүк келген анализди күнүмдө жасап атабыз. Мен фамилия аты менен жибердим. Кубатбек Айчиевичке. Мен азыр эми карап коюңуздар. Силер 79'тун диагнозу чыкканча 1 ай өттүбү? А 79 киши үйүндө жөн жаткан жок да. Ар бир 10 киши менен контакт эткенде 700 киши. 700 кишини ушул скорость менен алсаңар, силер Кемин районун араң. Ушул жылдын декабрында өтүрөсүңөр. Мен калган райондор шаарды айтып беле коеюн. Канакка баш. Эмне үчүн элди алдап атабыз биз? Кошумчалап. Анан кийин өзүңөр жетишпейсиңерби? Кызганбагыла да. Юрфа Кыргызстанда сактап аткан Бишкекте Юрфа менен Банецкий. Бир эле университетти бүтүшкөн алар. 2-3 күн мүмкүн тренинг керектир. Жеке менчик диагностикалык борлор жардамга келмейин, 22 врач менен жетише албайбыз. Мен 2 күн жүрдүм. Бишкекке чалсам ысык атага бар дейт, ысык атага чалсам Бишкекке бар дейт. Аягында 0. Мен сизге Кемин районун айтып атам. 6,5 миллион кыргыз элиникин өтө кыйын болот. Контакка баргандары 7000 кишиники 7 күндө алса болот. 7 күндө алса болот. А алар экинчи курктагыларчы, мисалы үчүн 10% риск болгондо дагы бир ал дагы баягы контакттарды биз биринчи категория, экинчи категорияда, үчүнчү категорияда бөлүп атпайбызбы? Аларды дагы категориясына жараша анализин алып келип ала беребиз. Биринчи биз мондай кылып атабыз. Экинчи, үчүнчү категорияга мала берип атат. Алардын ичинен көп болсо бир 2-3% эле оору чыгат да.
көп асылынан биринчи категориядан чыгып атат анализ боюнча. Анан экинчи категория менен андан кийинки категорияларды жана бизде ПЦР экспресс тест бар да. Экспресс тест менен алдын ала чыгарып атабыз. Баягы анализди алгандан сырткары дагы. Аны чыгарып алып туруп, экспресс тесттен эгер положительный же сомнительный көрсөткөндүн бардыгын алып келип эле сразу киргизип, алардан ПЦР-ди сразу алганга аракет кылып атабыз. Ошондо бир жума десек, бүгүн 14-ти, 21, 22-синде өкмөт бүтүп калат деп ишенсек болобу? Кудай буйруса контакттагылар. Кудай буйруса контролго алганын үстүнөн иштеп атабыз. Ошолордун бардыгын ошентип. Рахмат. Экинчи суроом Фомуска, үчүнчү суроом Асрандиевке. Фомустун төрөйүн айтсаңыз, сиздердин жалпы бюджет канча? Саламатсызбы? Биздин жалпы ушул 2020 жылга бекитилген бюджет 16 миллиард. Көрүнүп отурчу, 16 миллиард сом. А биз коронавируска 350 миллион сом таппай атабыз. Бюджетке өзгөртүү киргизип, фомстагы мүмкүнчүлүктөрдү, буларда счетунда жаткан акча бар да банктарда. Ошону бурбайлыбы? Сиз законго өзгөртүү алып келбейсиздерби? 16 миллиард сом колдо жатса, биз кайра сурап жүрөбүз. Канек Апаш, бизде акча каражаты боюнча бүгүнкү күндө мамлекетте коронавируска колдонууга эч кандай маселе жок. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы түзүлгөн атайын счет бар. Ушундай кырдаалда колдонушка. Бюджеттен биз ошол жакка которуп 300 миллионду койгонбуз. Бүгүнкү күнгө колдонгонубуз жанагы сумма болду. Тартыштык жок да, мындай айткандачы акча боюнча. Фомустукун да колдонобуз. Мына фомус азыр 50 миң комплект маскасы, чепчиги, очкисы, баягы одноразовый капшону менен кийиминин бардыгы 50 миң комплектке кече мына договор түзгөнгө иштеп атышат. Өзүнүн акчасын булар да алып берет. Биз өзгөчө кырдаал учурунда жашап атабыз. Бул согуштук тил менен военный режим жашап атабыз, туурабы? Военный режимде шалаакылык кылган бул преступление, туурабы? Демек Чолпонбаевди военный прокуратурага өткөрүп бериш керекпи? Анын айынан 2 ай бою реагенттер болгон жок. Сактоочу кийимдер болгон жок. Ошонун айынан биз пропорциональный соотношение Италия сыяктуу болуп калдык. Ар бир 5-чи зараженный врач. Биринчи врач өзү ооруп атат. Экинчи мамлекетке зыян келтирип атат да, ооруп оорукчандарды көрө албай калды да. Ошон үчүн мен жанагы комитеттин чечимин туура көрөм. Чолпонбаевдин ишмердигин бул мамлекетке каршы шалаакылык эмес, чыккынчылык катары бааланып, военный прокуратурага караш керек. Ошондо ар бир чиновник чуркап иштейт. Бир адамдын ардынан мамлекет азыр улуттук коопсузга чоң сок курулду. Бир адамдын жоопкерсиздигинен бизге коронавирустан дагы шалаакылык, кайдыгерлик коркунучту. Эми замдар, эми жаңы келген иши чуркап иштейт. Бул сөз жок, козгол иш болуш керек да. Кийинки маселе Асрандиевке сиз туура айттыңыз. Менин алдымда Өзбекстан, Казакстан, Россиядагы жеңилдиктер жатат. Биз андай жеңилдик бере албайбыз. Биз андай акча бере албайбыз бизнеске. Бирок биз эркиндик беришибиз керек. Үч ооз сөз айтайын да, дүйнөгө кризис яндарда келди. Биздин өкмөткө кризис былтыр эле келген. Үч цифраны эстеп койсоңуз, бюджетте каралган программа госинвестиции 33 миллиард сом каралса, сиздер өкмөт 11 миллиардын асвоение кылган жоксуңар. Ар үчүнчү сомду. Бул биринчиден. Сиздер өкмөт бюджетте каралган НДС-ти салыкты кыскартып отуруп 10 миллиард 418 миллион сом чогулткан жоксуңар. Сиздер өкмөт контрабанда ГСМ 7 миллиардка көбөйдү, контрабанда ичкиликтер 5 миллиардка. Ошентип былтыр кыргыз өкмөтүнүн кыргыз бюджетине келтирген зыяны 34 миллиард сом болду. 34 миллиард сом. Бир эле ишкана жундай иштебесе жаап салдыңар. Тартипти болсо айылын көбөйтүп койгул, иштей берсин да. Бир жундай былтыр 1 миллиард 240 миллион сом бюджет көргөн жок. Мына биздин кыргыз өкмөтүнүн экономика тескен кесепети. Эми сиздерге суроо сунуш катарында ошол Украинанын, Белоруссиянын, Швециянын мисалында Бишкекте канча азыр вирус менен илдетке чалган киши бар? Контактта болгон Бишкек шаарында. Менимче 50-ден ашты окшойт, а контактка барганда 300 жетти окшойт. Бишкек шаарындагы жалпы жаткандардын саны 206. Бүгүнкү күндө 206, анын ичинен COVID менен 105, в данный время находится 99,
тяжелом состоянии 7 и 7 реанимации находится. Мен биш 300 теңге деген экен да? И. Урмандык комендант 1 миллион элди Бишкекте көзөмөл алгач өтө кыйын. Андан көрө 300 адам вируска чалдыккандар, аны менен контакт болдор, көзөмөлдө шоңойду. Муну айтайын дегеним, биз вирус менен күрөшүп отуруп, экономиканы таптак өлтүрбөшүбүз керек да. Күнүнө азыр Бишкек шаары эксперттер айтышы боюнча 15-20 миллион доллар жоготуп атат. Көзөмөлдөгүлө мына Беларусь карантин койгон жок. Бирок жалпы оорукчанда биздегиден аз. Себеби алар санитардык эрежени жумушка келип кеткенди көчөдөгүнү көзөмөлдөп атат. Демек кеп карантинде эмес, кеп эрежени сактап атат. Урматтуу вице-премьер, сизге сунушум. Мисалы үчүн аптекалар, азык-түлүк магазини иштеп атат, бул туура. Ошол сыяктуу чаштараштар 3-4 кишидей. Кыргызстанда азыр биринчи көтөрүп чыга турган мал эсебинде бизнес. Устолор азыр үйүндө бош адам эмне кылат? Машинасын ремонттойт да. Усто да 2 эле киши иштейт. Же машина запчасть жаткан магазиндер, строй магазиндер иштете бербейби? Коменданттын өкүлү бар, текшерсин. Тепловизор жок болсо, шектүүлү жок болсо. Биз Өзбекстан, Казакстан, Россия сыяктуу бизнес акча бере албайбыз. Реалдык андай акча жок. Бирок бизнес эркиндик берели да. Ошол сыяктуу менде жазуу түрүндө сунуштар бар, аны биз эки комитет биригип иштеп чыгышыбыз керек. Азыр МВФ'тин баасы боюнча акыркы отчётун окусаңыз керек. Биз былтыркы темп менен өнүгүп отурсак, киши башына ички доходту 1000 долларга жеткириш үчүн 23 жыл керек экен. 2043 жылы гана биз ВВП'ны на душу населения 2400'ге көтөрөбүз. А могу кризистен да 50 жыл керек. Ошон үчүн өкмөттөн башкача биздин коңшулардай эмес, бирок радикалдуу реформаларга бара турган кадамдарды күтөбүз. Болбосо ушул кризистен биз эзели чыкпайбыз. Былтыркы темп менен 23 жыл керек экен. А быйылкы темп менен да 40 жыл керек. Урматтуу Эркин Сапсандович, мен сизге сунуш кылат элем. Ушул закондор кабылданып ишке кириш үчүн 3 ай 6 ай керек. Бирок биякта саясий кадамдар өтө маанилүү да. Грузия кризисте калганда алар акт экономический свобода кабыл алган. Мамлекет моомолорду кылат. Мамлекеттик расход 25%'тан ашпайт. Мамлекет жаңы салыктарды киргизбейт. Мамлекет 3 жылга текшерүүнү токтотот. Мамлекет карыздарды 60%'дан ашырбайт деген сыяктуу 10 пункттан турган. Себеби бизнеске ишенич керек. Мамлекет ушуга барат деген. Биз ошол закондорду кабыл алгыча демилгелүү топ иштеп чыгып атабыз. Өкмөт менен биригипте экономиканын колдонун жаңы актысын, манифестин кабыл алалы. Бул закондор кабыл алгыча бизнеске колдоо, жаңы дух берүү. А эң чоң кадам ошол чакан жана орто бизнеске мүмкүн карап көрсөңүздөр. Бишкекте жана 10 миң деген таксистер иши жок калды. Жүздөгөн маршрутка айдагандар, көчөдө семичке саткандар ошолорго кантип 50-100 миң сомдун көлөмүндө же майда жеңилдетилген кредит, же сууда берүүнүн жолдорун. Алар бутко турмайын, эч бутко тура албайбыз. Мүмкүн кыргызский, российский фонддогу жана 300 миллион доллар бекер жатат. Ошол акчаны убактылуу банк аркылуу средний малый бизнеске берип, өтө жеңилдетилген условия менен 1 жылга 2%, 4% менен алар бутко тургандан кийин кайра кыргызский, российский фондко калып берүү жөнүндө ойлонсак. Бөлөк бизде азыр ресурс жок. Ушуну ойлонуп көрсөңүздөр. Кийинки сөз Жанар Кубанович иште. Чоң рахмат, урматтуу Искак Айтбаевич, Наталья Владимировна. Мен кыскача эле мына атайын ар кайсы аймактардан, чет өлкөдөн чалып атышкандан улам бүгүн комитеттин жыйынына келип, ошо элдин пикирин айтайын деп чечтим да. Урматтуу Кубат Айылчевич, азыр өзүңүз билесиз, биз бири бирибизди сындап, ар кайсы иштерге бири бирибизге жол тобуп турган убакыт эмес. Биз ошондуктан парламент өкмөткө мүмкүн болушунча ошол илдет менен күрөшүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Бир дагы сын пикир айтып, жолтоо болуп, ар кандай комиссияларды түзүп, текшерип жүдөткөн жокпуз. Анткени азыр ар бирибиз колубуздан келишинче жардам бере турган учур. Бирок өкмөт эмне кылып атат? Өкмөт дагы көп туура эмес иштерге жол берип атат. Арга жок, азыр сын айтышка туура келип атат. Сын айтып койгон врачтарга куугунтук болуп атат. Мисалы, чет өлкөдө канча убакыттан бери жаткан мекендештерибизди алып келүүгө өкмөттүн кудурети жетпей атат.
Ошол эле Оренбург башка Казакстан менен татыктуу сүйлөшө албай атат мисалы. Ушундай нерселерди сөзсүз түрдө эске алыш керек. Мына менин суроом саламаттык сактоо министрине. Өкмөттө мына брифингде расмий айтылды. Врачтарга жанагы сыякы боюнча акча которулду деп. Бирок азыр врачтар ала электе ошону. Мына ошто врачтар ошол дал ушул илдет менен күрөшүп аткан ошол обсервацияда жаткан врачтар өздөрү күндө банк карточкабызды карайбыз дейт үмүт кылып. Бизге акча качан түшөт деп дейт. Жакшыраак жок дегенде тамак аш жейли, жок дегенде бир үйгө азык-түлүк кылалы деп дейт. Бирок ошол акча дагы жок дейт. Азыр айлык менен отурушат да. А врачтардын айлыгы канча экенин билесиз. Ошол акча качан түшөт? Качан алат врачтар колуна? Жанар Кубанычбекович, бүгүнкү күндө 43 организациядан 828 кишиге 6 миллион 600 миң сом акчаны которуп бердик. Мына бүгүн эртең баарын түгөтөбүз. Себеби жана Кубатбек Алиевич айтканда кээ бир исписоктордун эмелери так болбой, же болбосо жанагы лицевой счеттор көрсөтүлбөй, анан кийин кээ бир кишилерге списокко такыр иштебеген кишилер киргизип коюп атат. Айтишник, отдел кадров, мындай деген ошон үчүн бизге кичине кыйынчылык болуп калды. Муну март айыныкынчы, апрелде мындай мүмкүнчүлүктүк болбойт. Ушуну тездетиңиздер, анткени бул жанагы бүгүн эртең бүтөт баарысы. Ошо илдет менен күрөшүп аткан, ошол жерде очогунда иштеп аткан врачтардын өзү менен биз күн сайын эле сүйлөшүп атабыз. Андай болушу мүмкүн бирок. Ошого жардам бериңиз сиз. Анан министр катары өзүңүз дагы анча-мынча региондорду кыдырсаңыз болот эле. Ошол врачтар менен түзмө-түз сүйлөшүп, көрүшүп, алардын проблемасын угуп, анан сиз мына жаныңызда турган ГКМБдан, прокуратурадан, алардан коркпоңуз. Сиз алардын врачтарды сиз коргошуңуз керек. Кечегиндей өзү бир 4000 сом, 5000 сомго иштеген врачтар маска сапатсыз деп койсо, кечирим суратып атат. Ошондой нерсеге сиз жол бербешиңиз керек. Мен министр болгондо мисалы, органдар менен сүйлөшөт элем. Ар бир врачты коргойт элем. Сиз ага жол бербешиңиз керек сиз дагы. Экинчиден мына областтык ооруканада Оштого жанагы өздөрүнүн жатаканасы бар. Ушуну бир эске алып койсоңуз, ошол жерде квартплата төлөп жашашат врачтар. Азыр ошолор дагы квартплатаңарды бергиле деп күн сайын мындай такалап атыптыр да. Ошону дагы эске алып, мындай кырдаалда ага жол бербеш керек. Бул биринчиден. Экинчиден азыр Абдувахап Мамадырасов суроо берди. Кубат Айылчыч, мына депутаттардын дээрлик 80% жанагы Новосибирскде отелдерде жаткан, Түркияда жаткан, Дубайда жаткан мекендештерибиз кайрылып ыйлап атышат да. Эми кары картаңы бар. Мен сиз деле аларды ойлойсуз, мен деле түшүнүп атам. Бирок эмнегедир өкмөт ушул маселеде бир аз мындай кайдыгер мамиле жасап аткандай сезилип атат да. Анткени ошол убакта учактары бар эле, аэропорттон уруксат берсеңер, азыр Кыргызстанда ишкерлер чыгып атпайбы? Керек болсо мен общежитиям ошолорго берейин жатаканамы деп. Ысык көлдө чыгып атат. Ошону азыр суроо болду, силер жооп биз бунун үстүндө иштеп атабыз деп койдуңар да. Мына тышкы иштер министрлиги. 11 апрелде учак жөнөтөбүз дедиңер, алар үмүт менен күтүп атышты, дагы болбой калды. Эми биз экономиканын өзөгүн ошол мигранттардан келген акча түзөт, турмушубузду ошолор оңдоп атат деп атабыз, бирок мындай ушундайга келгенде биз аларды таштап койгонубуз таптакыр туура болбой калат. Адамгерчиликке да жатпайт. Азыр алар кыргыз өкмө, ишенгени кыргыз өкмөтү. Башка эмне кылат? Ошон үчүн мүмкүн болушунча чукул арада сүйлөшүү жүргүзүп, ушул 20 апрелге чейин бир алып келүүнүн жолун карайлы. Мына эл деле акча чогултуп атат, башка кылып атат. Ошону бир эске алып койсоңуз, Кубат Айылчыч, өзүңүз ушуну бир көзөмөлгө алып, алып келүүнү бир карасаңыз. Макул. Рахмат. Акыркы маселе, менде бир суроо пайда болуп атат да, мына дүйнөдө нефт менен газдын баасы түштү, мунайдын баасы э. Бүт дүйнөдө. Эмне үчүн Кыргызстанда газдын баасын кымбаттатуу чечимин кабыл алдыңар? Бүт дүйнөдө түшүп атса, бизде да арзандаш керек эле да, тескерисинче. Азыр газдын баасы өстү го. Жанарбек Кубанычович, бул жерде азыркы бүгүнкү күндө бар келишимдин негизинде бул жака келип аткан газдын баасы доллар менен бекитилген экен. Анан ошо ай сайын ошо жана нормативдикти документтер келишимге ылайык ай сайын курска жараша ошол тарифтин өлчөмү кайрадан эселептелип турат экен да. Бирок сиз туура айтып атасыз, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө нефть менен газдын баалары түшүп атат. Ошондуктан азыр бул маселе дагы ЕАЭС алкагында коюлган. Ошо негизи эле газ жана нефттин эсеп кысаптарын националдык валюталарга өткөрүү боюнча, долларга байлабайчы. Рахмат. Сиз айтпайчы, мына Биргелешкен комитеттин чечиминде мына 3-чү пункт абдан туура жазыпсыңар. Мына обеспечить максимальную прозрачность, отчётность депчи. Ушул азыр элдеги эң чоң маселе болуп атат да, ушуга бир катуураак милдеттендирсеңиз сиз.
Анткени мына МВФ-тан 120 миллион доллар келип түштү. АБР-ден, ЭБР-ден сурап атабыз. Башка каржы булактарынан элден канча акча чогулду? Бирок азыр карапайым элде ушул келип аткан акчалар туура иштетилет деп эгер сурамжылоо кылсак 99% ишенбейт да эмнегедир. Анткени бул эгемендүүлүк алгандан бери ушул сырттан келген карыздар акчалар туура иштетилбей ушул акыбалга келдик. Ошон үчүн мына жума сайын жуманын аягындагы брифинг учурунда Кубат Алжич тиешелүү органдар сырттан келген ушул акчалар кайда иштетилип атат? Элден чогулган акчалар кайда иштетилип атат? Мына жакында илдет менен күрөшүү үчүн 183 миллион бөлдүк дедиңиз. Ошол акчалар кайда иштетилип атат? Медицина тармагына канча кетти? Күч органдарына канча кетти? Формага канча кетти? Ушуну элге тынбай айтып туруш керек. Ошондо элдер бизден сырттан келген акчалар туура иштетилгенине ынанат. Болбосо бул акчалардын көбү желип кетет. Уурдашат деген пикир абдан көп коомчулукта. Ошо эл чынында ишенбейт атат. Рахмат. Ошону бир эске алсаңыз, рахмат. Рахмат жанышып. Кийинки сөз Дастан Далбаевичте. Жооп берип коёюн. Экос. Кубатбек Алчич, бул аягында бүт жыйынтыктабай чечимге келгенде бербейсизби маалымат? Бул эң негизги азыркы Жанар Кубатович көтөргөн маселе, эң негизги пункттардын бири. Ошону биз комитет даже башкача сунуш берет эле. Жуманын аягында эмес, онлайн түрүндө, күнүмдүкүсүн күнүмдө сиздер жарыя кылышыңыздар керек. Ушул сайттан биз онлайн түрдө маалыматты беребиз деген ар бир жараныбыз билиш керек да. Биз ошону комитет ошондой сунуш берип жатат. Сагатбаевич, онлайн түрүндө ошону кабарлап коёюн дегем. Бүгүнкү күндө иштеп атат. Help COVID KG деген сайтка кирсеңиздер, ошол жерде жайгаштырылган онлайн режимде кимден канча келип атат, каякка иштелип аткан боюнча иштеп чыгып 2 күн болду, коюшту. Биздин айтыштар иштеп чыгып азыр ошол сайтта элден чогулган 2 шот бар. Бири Минсоцтурдан шотунда 7 миллиондон ашык акча, 123 миллиондон ашык акча бул Минздравтын алдында ачылган шотто. Андан сырткары мындай материалдык түрдө келген жардамдар каякка кетип атат. Алардын бүт бардыгын данныйларын бердик. Азыр сиз айткан сунуш боюнча Жанар Кубатович, биз жанагы мамлекеттик деңгээлде дүйнөлүк каржы институттарынан келгендерин дагы ошол жака жайгаштырабыз. Ошо менен сиз айткандай ошол онлайн режимде болот ушунун бардыгы. Да. Үчүнчү Чолпонбаев боюнча башкы прокуратурага бүгүнкү күнү эмне жумуш кылып атасыңыздар? Мына ушул мен бир күнү санэпидстанциянын жетекчилери менен да жолугуп сүйлөштүм да. Баягы бир экспресс тесттерди апарып атканда ошолор менен сүйлөштүк. Ошолор айтып атат да, биз дейт министрге дейт январдын башында кат жазганбыз дейт. Бизге 2,8 миллион деди, 2,5 миллион сом берсе биз баякы лабораторияларды даярдап коет элек. Биз да ушундай көңүл кош бербей коюп, кээ бир лабораториялар убагында даяр болбой бизге окшогон илдеттен көбүн аныктай албай койдук дейт. Бүгүнкү күнү ошол министрдин жоопкерчилиги боюнча силер эмне иш жүргүзүп атасыңар? Урматтуу Искендер Исмаилович, биз медициналык кызматкердин статусу деген мыйзамда көрсөтүлгөн талаптарды так аткарыш үчүн, мисалы аларды дезинфекция каражаттары менен, өздүк коргонуучу каражаттар менен камсыз кылуу жана иштөөгө жакшы шарттарды түзүп берүү боюнча биз ага прокурорлук эскертүүнү келтиргенбиз өз убагында. Өз убагында келтиргем жана дагы башка маселелер боюнча бир нече жолу прокурор чара көрүү актыларын келтиргенбиз. Анан азыр силер өзүңөр айтып атасыңар, азыр эки комитеттин чечими менен ошол маселени коебуз деп силер жиберсеңер, биз карап чыгабыз. Рахмат. Болду, менин суроом. Кээ бир ошол постто тургандар бөрк ал десе баш алганга даяр болуп атышат да. Азыр эл ансыз да ачуулуу, жиндери мурдун учунда турат. Өздөрү жанантып камакта жатса, анан зарыл иштер менен бир жака чыкса элди алдаш керек да. Ошол жерде баягы кудайдын оозунан түшкөнсүп мындай дөөттөй болгон жигиттердин да мамилеси начар болуп атат. Карантин эле карантин, барбайсың деп керек болсо жергиликтүү элдерди ур токмок алган учурлар болуп атат да. Ушул жагын кандай карайсыздар? Урматтуу Жылдыз Заманбековна, райондордо, айылдарда коюлган постторду ал эч кандай өкмөттүн чечими менен коюлган маселе эмес. Аны ошол жергиликтүү бийликтин өзүнүн чечими.
Sizler jakşı bilesizler, ayıl hükümeti, hükümeti sastavına girmeyin. Biz al boyunca bir neçe yolularga rekomendasiya katarı berdik, aittik. Birinciden, produktu taşıgandar, produktu menen elde kamsıtagandar, medikament menen kamsıtagandar, mediktir, anan ayıl çarbasında iştegendere eskanday toskolduk bolbosun dep. Bugün de sayrap ayta atabız. Tileke karşı bugünkü mıyzamga layık biz alardı bunday başkaça yol menen iştirgizgönge ayıl hükümeti menen. Ayılды кеңешпеген, биздин акыбыз жок болуп атат. Бирок жана сиз айткан маселелерди биз айтып, жеткирип, бирок ошондой ишти жүргүзгөнгө барып атабыз. Ушул жол менен эле барабыз. Анан кийин ал тургай биз акимдер аркылуу бүт бардыгына түшүндүрмө иштерин жүргүздүк. Сиз айткандай жанагы жигиттерди ким чыкса эле барын коюлбастан атайын жергиликтүү айыл өкмөттүн же айылдык кеңештин чечими менен ошол постторду мыйзамдаштырып, анан ал жерде тура турган жигиттер кимдер? Анан каналардын графиги кандай болот, калган иштери кандай уюштурулат, анан ал жерге жолду казып же болбосо жолго шагыл тозуп, төгүп туруп анан тозуп алыш болбойт. Жок дегенде эки үстүндү коюп туруп, бул жагынан анан шлагбаум сыяктуу кылып, бир ошондой кылып койгула, үч жыгач менен болот деп ошондой рекомендациядан бери берип атабыз деп отурушат. Сиз аябай тажрыйбалуусуз, Кубатбек Алчиевич. Эми мындай пиарды да жактырбайсыз, унчукпай иштеп атасыз. Бул туура аз иштей турган убакыт чындыгында баягы өзгөчө келген бул апааттан согуш акыбалында эле жашап атабыз. Көп мындай кээ бир маселелер мүмкүн саясатка дайланып кетип аткандыр, бирок тынч иштей турган убакыт азыр Кубатбек Алчиевич. Бирок бирөө өкмөттүн атынан дайыма айтып, элге сүйлөп, ачык айкын болгон маалыматты берип турса туура болот. Ал киши премьер-министр болсо туура болот, Кубатбек Алчиевич. Премьер-министрдин чыкканы мынагы бир эки күн мурун эле чыгып, жанагы өзгө чабалды узартуу боюнча өзүнүн оюн айтты. Бирөө колдойбу, ал колдобойбу, ал популисттик эмеспи, кандай экени болбого менен мен ойлойм, ал туура оюн айтты. Себеп дегенде бизде азыр угармандагы көрүүчүлөр, угармандар, жарандарыбызды угуп аткандыр. Үч жолубуз бар. Же өзгө чабалды кармайсыздар. Бир дүйнөдө бир дары табылып, вакцина табылып, мындай тегереги үстеги бул пик туу чокусуна, бул оорунун туу чокусуна жетип токтогонго чейин, же болбосо дүйнөдө кое берген мамлекеттерде болуп атат. Мисалы Швециянын үлгүсү, жеңдик деген, бул пандемияны жеңдик деген Сингапур менен Түштүк Кореяда кайрадан башталды. Эң технологиясы өнүккөн, саламаттык сактоо өнүккөн Сингапур менен Түштүк Кореяда кайрадан башталды. Демек али адамзат вакцина таба албай атат. Угуп аткандар эми өзүңүздөр да Кубатбек Алчиевич билип атасыздар, дүйнөнү карап аткандарсыздар, вакцина Германияда, Америкада, Израилде табылды деп атат. Бирок табылып, алардын бардык экспертизадан өтүп, лабораториялык изилдөөдөн өтүп, бал серийный мындагы заводдор чыгара баштаганга чейин эң аз дегенде 8 ай 1 жыл керек деп атат. Демек биздин жарандар туура түшүнүш керек. Бул дарылар бизге келгенче дагы 1 жыл керек. 1 жыл белди бекем бууп, калайбызбы, калабайбызбы, бирөө жакпайбы, бардык жагынан ошондой кылып жашашыбыз керек. Жарандарыбыздын бардыгы мамлекеттин коопсуздугун, ар бир жарандын ден соолугун карап алып чыгып кетишибиз керек. Туурабы, Кубатбек Алчиевич? Эң туура, туура айтасыз. Анан азыр айтып атасыздар, мына бүгүн бериптирсиздер. Бүгүн айтып атасыздар, жана Вести кижиге жана башка басма сөз маалымат каражаттарына чыгып атат. 20-24 апрелде бул пандемиянын Кыргызстанда мындай туу чокусуна жетебиз деп. Ошол кайсы технологиядан, кайсы ыкма менен эсептеп чыктыңыздар? Ким айтып бере алат? Сизби, Айда Жекшенбаевнабы, Минздравбы, айта аласыздарбы? Бул басма сөз маалымат каражаттарына ким берди муну? 20-24 апрель туу чокусу, анан кийин басаңдайт деп атасыздар. Мына Вести кижин окуңуздар азыр. Урматтуу Руслан Айтбаевич, мен айтып коеюн. Бул деген атайы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун методикасын салыштырып, ошол математический моделлери боюнча биздин ошол боюнча биздин прогнозубуз. Бул прогноз ошондуктан биз ошондой атайын комиссия түзүп Минздравда. Негизинен илимдин докторлору, кафедранын башчылары,
жанар газеттер болуп туруп, ошондой жыйынтык сунуштап, ошондой деп мындай жатканда прогнозду бердик. Бул так неме эмес, болот деп биз айта албайбыз. Эми мындай жатканда бул прогноз. Болуп калышы мүмкүн, божомол. Андай болсо, Сунапбаевич, кечирсиз, кошумчалап коёюн. Азыр эми баягы так маалымат болсо үчүн элибизде туура түшүнүш керек да, анан 24-25-инде бул бүтөт экен деген анан баягы биз ослабление болуп кетпейли деген маани менен кошумчалап коёюн деп атам. Бул биринчиден прогноздук материал болуп атат. Мындай кичинекей эле топтун ичинде бул научный дагы неме эмес. Баягы доказательство эмес. Ошондуктан буга өтө эле мындай неме кылып операция берген туура эмес болуп калат. Анан кийин бизде негизинен сценарий боюнча событиянын өнүгүшүн биз 3 сценарий менен карап эсеп чыгарганбыз. 3 сценарий менен бүгүнкү күндөгү башында биринчи күнү 3 адам, анан дагы 3 адам, 6 адам болуп кеткендеги график менен барганда бир айдын ичинде кандай болот, 3 айдын ичинде кандай болот. Андан кийин атайын воздух методикасы менен эсептеп чыкканда кандай болот биздики. Бул средний мындай көрсөткүч болду. Анан самый худший вариант деп кайсы мамлекеттерде аябай начар акыбал болду. Бул мына Европа мамлекеттери, Америка мамлекеттеринде ошолордун сценарий менен кетсе кандай болот деген сценарий менен эсептеп чыкканбыз. Ошондуктан алардын баардыгы жөн эле мындай подход да, өзүбүз үчүн эле. Анан апрелдин ичи мындай болот, жетигинде болот деп айтыш кыйын. Таблицаны, схеманы көрүп атасыздар, неоднозначный. Бир күн 10, мисалы үчүн мына бүгүн 11 киши болсо, кече күнү 42 киши. Андан мурунку күндө башка цифра болду. Өйдө төмөн көп болуп атат да, стабилдүү деп айтыш кыйын пока ошого чейин. Ошондуктан муну туура түшүнүп коюңуздар. Бая маалымат, так эмес маалыматтар чыгып кетсе, ошого операция этпегенге сунуштаймын. Рахмат.